Ассалому алейкум, урматтуу менин каналымдын катталуучулары жана YouTube көрүүчүлөр, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган уйлар сатылат, туугандар. Карап көрүңүздөр, назар салып. Эгерде баасы туура келип, ушундай жаш музоолуу уйлардан алам деген бир туугандар болсо, номерлерине кайрылыңыздар, доставкаларын уюштуруп берет. Моундай эркек торпогу менен, туугандар. Анда эмесе маалыматты беришет жигиттер. Көңүл буруп, угуп, көрүп туруңуздар. Эгерде ушундайларды алам деген бир туугандар болсо, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бүгүн 24-сентябрь 2025-жыл. Мына, өзүбүздүн жергиликтүү момундай кара кашка уйлар, туугандар. Желинин дагы көрүңүздөр, саап дагы көргөзүп берет. Сүт чыгыштарын караңыздар, туугандар, мынакей. Анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз, достор. Мына, чыккандарын караңыздар, төрт үрпүнөн тең сүттөрү мына түз түз чыгат экен. Мындай кыйшайып, ары бери чыкпайт, түз чакага түшө турган, буюрса. Анда эмесе кеттик. Алган адамдарга буйруп, насип кылсын демекчибиз. Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн Москва району, Петровка айылында ушундай алатауский породадан эки баш уй сатылат экен. Уйлар боюнча толук маалыматты азыр ээсинен билип, тактап кетебиз. Ага чейин сиздер каналдан алыстабай, лайктан басып туруңуздар. Ассалому алейкум, байке! Алейкум ассалам. Бул кара кашка уюңуз боюнча бир аз маалымат бере кетсеңиз. Маалыматка келсек, өзүбүздүн породасы, таза ала тоо. Ала тоо а? Ооба. Ушундай кара кашка болгон сулуу уй экен. Бул тиши кандай муну? Курсагы үчүн үчүнчү баласына музоосу. Экини тууган. Курсагындагы үчүнчүсү а? Ооба. Желиндери мындай жумшак, рабочий, төртөө тең. Мына, өзүм эле Төртөө тең рабочий. саап көрсөтүп коеюн. Тең. Экини тууган. Курсагында үчүнчүсү. Курсагында Швиц үчүнчүсү. куйдуруп койгон. 2,5 айлуу. 2,5 айлуу бооз а? Бооз. Ден соолугу жакшы. Ден соолугу жакшы. Буттарында жара мара, чака пака деген жок. Таза уй, байке. Мындайча айтканда, биздин тилде айтканда, царапина жок экен да. Царапина жок. Аттары деле кенен. Мунун тишин көрүп коелу, байке, келиңиз. Мынакей, тиши жаш экен, жаш жаш болду. Жаш, жоош уй. Жоош а? Кылам дегендерге, ооба. Сиздин канча литр дедиңиз? 7-8 литр берет сүтү. Литр берет. Жемден берип, сүлөс берип, жакшылап карасаңыздар, дагы көбөйөт. Көбөйөт. Бул эми жаңы ачмай окшойт. Ооба, кунажын жаңы ачмай. Музоосу эркек. Мунун музоосу бар экен. Ооба, музоолу. Музоосу ушундай. Бычок. Кара кашка бычок. Кааласа, муну эрте жазга чейин кармасаңар, өзүнүн энесинин акчасын актап коет. Мына. Фигуралар төрт квадратный, мощный. Мына. Жакшы экен, кол буттары жоон, өзү деле сулуу экен. Кара кашка. Мынакей, туугандар, бычок. Энеси желиндерин көрөбүз. Бисмилля. Мына, төртөө тең рабочий. Төртөө тең рабочий. Желиндери вообще жумшак. Жумшак экен желиндери. Жоош дагы анан. Энчик кылам дегенде, жаңы семьяларга алса болот да. Акчасы да жөндүү кылып берем. Акчасы канча мунун, байке? 150 миң. 150 миң. Жети областка доставкалар бар. Доставка договорный. Доставка жолдору каралган. Каралган, договорный жети областка. Жети областка доставка бар. Доставка бар. Жаңы ачмай. Туугандар, мынакей, ушул уйлар кимге кызык болсо, ээсинен чалып, байланышып сүйлөшсөңөр болот. Астына номерлери калтырабыз. Эми анан баса кетсем, мына кашка үйдүн акчасын сурап алып турбуз го. Байке, буну канчага кылып бересиз эми? Кара кашканы. Эми 7-8 литр сүтү бар, акчасын жөндүү кылып берем. 125 миң. 125 миң, кеми бар. Кеми болот обязательно. Жети областка доставкалар уюштурабыз. Договорный. Мынакей, туугандар. Жоош. Болгон. Жебишине жакшы, гарантия. Астына номерлер калтырабыз, чалып байланышыңыздар, туугандар. Ушундай болгон Ала-Тоо барадагы Өзүбүздүн эки баш Ала-Тоо. Экөө тең. Сатылат, конду. туугандар. Аха. Тоо ташта жүрөт, полный бар жогуна жүрөт. Кеңири жүрөт, а? Кеңири жүрөт, ооба. Беркинде российский парда окшоп Жок, булар жок, андай эмес. Любой жөрмөлөп, жерде жүрөт. буттары өөрүп, жыгылып калбайт. Жок, эликке окшоп эле жүрөт, байкеси. Баары бир эми өзүбүздүн породага жетпейт да, эми алыстан алып келген менен. Аны эми алыстан кызыгып алып келишет. 1-2 ай баккандан кийин кайра сатып атат, болбойт экен бизге деп. Мына көрө, мына өзүбүздүн Ала-Тоо уйлар жакшы. Жаш энчиге. Болду, байке.